Honda Jazz. Жылы 2009, объему 1.4, телефон номерлери 770, а 708 32 99 07. Ички салонуна бир көңүл буруп койсок, төрт айна тең электростеклоподъемникте, система стабилизация, өчүрүп жандыруу функциясы, кнопкасы бар экен, круиз контроль, климат контролу дагы мынандай электронный, мына жерде кичинекей дисплейде. Сиденьялар деле мына жакшы эле. Айтылыш баасы канча дедиңиз эле? 6800 доллар. Бул да свежийби? Свежий келди. Honda Jazz, а? Жылы 2010 деп атат ээси. Баллондор өзүнүн литый дисктеринде экен. Төрт дөңгөлөгү тең летний да. 2010, коробка автомат, Европадан. Телефон номерлери байкалып атса керек. Баасы 7500 доллар деп атат. Бул ички салонунда көрсөтүп коеюн. Төрт айна тең электро стеклоподъемникте, рулю кожа экен эле өзү, мурда тигилген. Анан дагы мынандай дагы кошумча чехол кадап коюптур рульга. Монитору бар. Пробеги канча? 116 миң. 116 миң километр. Панорамный эле люк экен, мындай сплошной кеткен. Мына байкасаңыздар, мына каранын баардыгы тең люк болуп кетет. Так, баллону дагы полноценный экен, а чоң. Мындай литый диск экен, жакшы, запаскасы дагы. Баасы 7500 долларбы?